Алардын аз болуп кадыры билинбейт, бирок анан бир кадыры карыганда билинет. Мына, карыганда билинет, ага чейин билинбейт. Бирок айтайын дегеним, субханалла, бирок чыныгы кемпириңдин, чыныгы аялыңдын кадырын, субханалла, мынакей, карыганда билесиң. Эгер жок болгондор мына билет. Азыр мынтип келин ысык чай берсе, чай бер, тамак жылуу болсо, жылуу болду, муздак болсо, муздак болду. Кез кезде тойго барарыңда башыңа калпагыңды кийгизип туруп, анча мынча кийимиңди которуп коет. Ошондо да монтип нормальный отур дейт да. Бажырап ар нерсени айтып ийбе, тияка барып жөн отур, кысып отур, уят кылбай отур деп өзүңдүн балаң эле айтат аны. Бирок кемпириң болгон болсочу: «Ай, чал, бас, кийин, бас, могуну кие, кел, бас, ушу чал», — деп, баягы тийишип бийишип, урушуп, божоотуп, эптеп кийинтип, машалла, аны алып барып туруп төргө отургузуп, апаңдын, ушу кемпириңдин кадыры бар үчүн балдарың, субхана, сыйлап тура берет. Айтты, айтпады дебегиле.